Бөбөктөр, кичинекей достор, жалпыңарга Бишкектен, Оштон, чет өлкөдөн, дүйнөнүн бүт булуң бурчуна кеткен жалпы ата эне, аке, эже, карындаштар, бир туугандар, Москва, Россиядан, жалпы жакын адамдар, жети областтан, Кытайдан, Америкадан, Европадан баардыгынын саламы бар. Мына ошол салам айткандарга «Валейкум ассалам» деп бир кол чаап койбойлубу? Эй, молодец! Каникулга чыктыкпы? Качан чыгасыңар каникулга? Чыктыкпы? 25 я. Сиз мектеп бүткөндөн бери каникулдасыз. Аз. Анда мындай кылалы. Каникулга чыктыңар, э? Ким китеп окуганды жакшы көрөт? Кол көтөргүлө. Ким китеп окуганды? Так, о, баардыгы жакшы көрөт. Молодец. Анда чоңойгондо баардыгыбыз ийгиликтүү бололу. Ким апасын жакшы көрөт? Ким атасын жакшы көрөт? Ким мекенин жакшы көрөт? Ким Баткенин жакшы көрөт? Ой, молодец! Анда мындай кылабыз. Мекенди сүйөм десек, анда жакшы окуйбузбу? Жакшы окуйсуңарбы? Анда мен бир четинен учурайм. Бир чоңойгондо ким болосуң? Врач болот экен. Охо, врач болсун, бир кол чаап койгула, врач. Молодец! Сен ким болосуң? Врач. Үй, жаным десе, кол чаап койгула, врач болот экен. Сен ким болосуң? Чоңойгондо. Эжеке болот. Мына, дагы ким эжеке болот? Ким, ким? Ой, молодец, молодец. Бияктан ким дагы агай болот мектепте? А, эжеке болосуңбу? Молодец. Менин кичинекей кызым бар. Ал дагы айтат: «Ата, мен чоңойгондо садик ачам, мен садикте директор болом, сиз мага иштейсиз», — деди. Ана. Анда эжекелерге кол чаап коебуз. Молодец. Эми жигиттерге ким милиция болот? Мен. Кыздар да бар экен, э. Молодец. Ким солдат болот? Ой, молодец. Азыр мындай кылам мен солдат боло турганда. Солдат болосуңбу? Азыр мен мындай кылам. Приз берем азыр, приз берем жигиттерге, балдарга, түш, кыздарга эмес. Балдарга. Ким азыр могу жерге чыгып туруп, «Хопа» деп шпагатка отура алат? Мындай. Ким? Кеч, ким? Аке, мына кызы. Кана, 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 кой, тур, кой, тур. Кана, ушул жерден кел, шпагатка «Хопа» деп. Кана, опа! Кол чабуулар! Кол чап, мындай жакшына кол чап кала. Жакшына кол чап кала. А, бирге, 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 бирге. Бирге, ой, мен приз берем бул кызыма. Ай, жаным десе. Приз! 500 сом, кол чабар. Мына, дай 5 берип кой. Молодец. Ай, мына келе кой, кызым. Ферз, кел. Мына Билим Экспорт жамаат тарабынан даярдап келген момундай концтоварлар, ичинде окуй турган, боёй турган, жаза турган баардыгы бар экен. Кол чаап коесузбу? Каникул өтүп бересиң, э? Биринчи призди алды. Ой, молодец. Дагы ким могу жерге шпагатка барбы? Дагы ким отурат? Кана. Дагы кел, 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 отурасыңбы? Ой, э, балдар эмне болду, эй, балдар? Ай, мына, кол чаап кыла. Молодец! Эй, мына кыздар күчтүү, балдарча. Вай, мен кызым. Молодец! Мына дагы эшим. Бештер кой. Уй, жаным, дагы. Мына. Эми анан карап кой. Бар, бар бер, жаным, бар бер. Балдар кана, э, чалдар. Эч силерди десе. Бар мынага. Эми мындай кылам. Ким муну анжымана кылып берди? О, шпагатка отура албадык. Анжымана. Кана, азыр үчөөң кел, эң көп ким кылат экен? Кана, бери кел, бери кел, бери кел. Кана, кана, бол, бол эми, бол, бол, бол. Кой, кой, тур, шашпай тур. Мен 1, 2, 3 деп санайм. Болуп турбу? Кана, кой, кана, кана. Төртөө болду. Кана, эми мен 1 дегенде түшөсүңөр, 2 дегенде чыгасыңар, турасыңар. Болуп турбу? Кана, түз турдук. 1. Эй, 2 де элек болуп туруп тур. 2. 1. 2. 1. Толук түш, эй. Азыр ким жыгылып калат экен көрөм, иши кылса акырында калган баатыр болот дагы байга алат. 2. 1. Молодец, мыналар күчтүү, тарамыштар, э. 2. Мынанын буту тие баштады, кана, кана, түз тургула. 1. Ай, молодец, мына аруак кылтырык өлдү мына. Кана, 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 кана. 2. Кана, 1. Мына өлөйүн деп калды мына. Ой, Пончик, түш. Таста, мына бар, кетсин. Болду, болду. О, мына эки, бир. Молодец. Мыналар бала, мына экөө, үчөө. Ой, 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 жөн, эй, мына өлдү, мына. Кана, кана. Ай, мына да кетти. Болду, болду, финалист келди, келди, келди. Кол. Мына жеңүүчү болду. Мына шпагатка отура албады, бирок кыйналып алды. Шпагатка отуруш оңой эле да. Шак отурдуң, алып койдуңар го. Мыналар кыйналды, мыналар. Көрдүңбү? Кыйналганга 500 сом. Мына, кол чабуулар. Кана, экспорттан. Эми ана үчөөнү да берип кой. Онан кыйналды да. Кана, келе койгула. Кана, үчөөнү жана айтты. Кана, баягы үчөө кана. Не, молодец. Кана, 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 кана. Бар, боек. Эми кийинки призди берем. Даярсыңарбы? Кана, мен айтам эми. Эми приз оңой эле, оңой эле. Так. Ким мага биринчи кол көтөрсүн болуптур? Ким биринчи мында? Бере элекпи суроо, туруп тургула. Туруп тургула. Ким мага Кыргызстан жөнүндө ыр айтып берсе, болду, приз алам. Бир, эки, кана, ким айтты? Кана, ким? Кана, ким? Ким эди? Башбеке! Е, жан десе көгүчө. Е, жаным, жөжөм келди, келди. Кана, Кыргызстан жөнүндө ыр айтып бер. Бияк карап туруп эмне. Айта кой. Ырың айтып кой. Айт бир ырыңы, бол, бол, бол. Акман көлү. Колуңду мына. Акман көлү аска золор. Тур, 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 тур эми. Кана, бардыгыбыз билебизби? Анда колду көтөрүп койдук. Оң колду. Анда кеттик, чогуу ырдайбыз, а? Башынан кеттик. Бир, эки, үч. Акмын гүлү аска золу талалар, элибиздин жаны менен барабар, сансыз кылым Ала Тоосун мекендеп, сактап келди биздин ата бабалар. Алгалай бир, кыргыз эл, азаттыктын жолунда өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда. Кол чабуулар! Браво! Азабас, мына призин берейин эми. Ой, бул кыз атын ким? Мигүлгө 1000 сом берди, кол чабуулар! Мына! Эй, жан десе. Мынаны берет экенбиз да, ой, жан десе. Анда. Эй, өзүнү чакырдыңбы же акчасын алып кел бияка дедиңби? Не дедиң? Ай, молодецсиңер. Эми, балдар, баардыңар кимиңер айттыңар, азыр мындай кылабыз. Азыр мен мына жерде Билим Экспорт Билим Экспорт. Билим Экспорт жамаат тарабынан байкебиз өзү командасы менен келди. Ар бириңерге моундай конуста бар. Баардыгыбыз гимн айттык. Азаматсыңар, мекенди сүйгөн жүрөгүңөр 100 жылы согуп иштеп турсун. Болуптурбу? Көп жашагыла. Азыр эми биздин жамаат ар биринин колуна бирден канцтоварын тараталы. Кана, бирден китептерди тараталы. А биз болсо алгандар рахмат деп кабыл алып тургула. Кана, бирден ал. Кана, алгандар рахмат деп турабыз. Кана, ордуңуздан жылбагыла, ошол жерде туруп тургула. Ай. Ай, алгандар алдык деп тургула. Кайра кайра албагыла. Бирден бирден. Се жетпей калбайын да. Кана, кана. Оу. Болду ака. Болду. Абдурахман. Садык. Садык. Hey, белектер берип бүттүбү, белектер колго түштүбү? Белек качан бүтөт деп булакым баарын күттүбү? Белек колгоң алган соң, балдар кубанып бүгүн калган соң, берилип мен даңырдайын, балдарым баары кубансын, мен да бала болом жыргайын. Баарыңарды кубанткан, жакшылык жолун уланткан жакшыларга рахмат, жакшылыкка жар салган жарчыларга рахмат, бөбөктөрдүн көңүлүн алчуларга рахмат, өзүңөрдүн өзгөчө төрөгөнгө рахмат, алдейлебаң ак бата бөлөгөнгө рахмат, ар бириңди кубаттап жөлөгөнгө рахмат. Ардактуу болгон ата эне, балдарыңар башкача, кечең эле жаш эле. Өзүмдүн өзүм кыйнаймын, айтарга сөзүм жыйнаймын. Кайгымды бирок көрсөтпөй, капа болбой мен бүгүн бөбөктөрдү сыйлаймын. Анда мен жака көңүл бургула. Эй, ой кыялын бузбастан, сүйлөшпөстөн тургула. Эң артымдан өрттөнгөн турат имарат, азыр сатсаң ким алат? Кайгысынан элимдин карап турган көрарман, күйүтүн көрүп биле алат. Антсе да кайгы муңду көргөн соң, кантип жүрөгүм толгонбосун, уккула. Жүрөгүмдө күйүтүм арман мына бук мына. Эң ушундай күндү болтурбай, жүрөккө күйүт толтурбай, ушул балдар ичинен Ала Тоону сактаган эр азаматтар чыккы да. Жүрөктөрү кайгыга бул балдардын буюрса толгонбосун деп тилейм. Жамандардын алдында ушул балдар кыздарым кор болбосун деп тилейм. Өлкөнүн акысын жегендей чоң болбосун деп тилейм. Бактылуу болуп балдарым атылган тажик бомбасынан ойгонбосун деп тилейм. Террористтин жазасын жараткан Аллам берсе элең, акыреттен табасың. Антсе да кыргыз айкөлсүң, берешен бойдон каласың. Берешендиктин урматы береке бизге келсе экен, берешендиктин урматы берешен элге бир Кудай бейиштен орун берсе экен. Ай, балдарым, балдарым, бактылуу болуп баарыңдын эми болбосун бир даң арманың. Каалайт элем силердин көкөлөп өсүп, бир күнү бийиктикке барганың, Ала Тоолуң асманда жылдыздай болуп жанганың. Кырандары кыргыздын араңарда мынаке жанымда турган ул кыздын арасынан көптөсүн. Силер биринчи болгула, башкалар силерден такыр өтпөсүн. Бүгүн караңгыда турсак да, эй, жарык мындан өтсө да, ай, балдарым, эч качан ар бириңдин ичиңде, жүрөгүңдөн эч жалын жарыгыңар өчпөсүн. Унутулбас бул күнүң. Жакшылыкка, иншалла, себепчи болуп кайтса экен. Ошондо ушундай болгон деп, бир күн келип бул балдар бизге рахмат айтса экен. Мына билим экспорт мынаке, эң Абдурахман баш болуп, жардамчылары каш болуп, жизди күткөн бул жерде бөбөктүн баары жаш болуп, мына көзүңөрдөн болбосо күйүт арман жаш толуп, ошентсе да биз мына кубантканы келгенбиз, жакшылыктын ушинтип улантканы келгенбиз, ыйманыбызга дем күч менен кайраң эле достукту чыңалтканы келгенбиз. Балдар окусун деп кайра эле колуңарга, көрдүңбү, кубантырып мынаке дептер, калем бергенбиз. 3 айлык мөөнөт каникул, үмүтүңөр өчпөсүн, ыйманызат ортодо достугуңар көптөсүн. Силер балдар баарыңар эң асман сунган колуңар айга жетсин деп тилейм, ылдый сунган колуңар майга жетсин деп тилейм. Эртең окуу жайга барганда баса турган бутуңар Оксфорд, Гарвард, Кембридж, анан Макка тилла Мадинадай жайга жетсин деп тилейм. Силерди көрдүм бу жайдан, эң эртең көрөлүң окуу жайдан. Бириңер салам айткыла Англия, Париж, Кытайдан, бириңер салам айткыла Европадан, Лондондон. Кубанабыз биз дагы силерди бийикке барып конгондон. Каалайт элек баарыңдын профессор, аалым болгондон. Ошондой болуп чыккыла. Азыр, кызым, айтканым баарыңар кайраң уккула. Бирөөсүң айтты, кеп айтты, чоңойгондо буюрса доктур болом деп айтты. Доктурлуктуң ойлоду. Жанында турган сиңдиси алдаң ушул жолду жолдоду. Жанында турган кыздарым мугалим болом деп айтты. Баарын көрдүң, укканың. Каалайт элем булардын арасында дагы бир аалымдары чыкканын. Жигиттер айтты, кеп айтты, аскер болом, мекенди сактап жүрөм деп айтты, Ала Тоонуң ааламга мактап жүрөм деп айтты. Анан дагы көрдүңөр, шпагатка таштаган эр жүрөктүү кыздарды элге айтып мактанам. Же болбосо жигиттер отжимания кылганда биринчиде жаппаган, 10-га чейин ушундай ар намысты сактаган абийирдүү жигиттер азамат, баатыр эр болсун, кабыланмана шер болсун. Эртигиң эртең балдардын эң ааламдын баарың эртеге мактоого гана тең болсун. Мына жараткандан тапкан жер, кереметтүү дастан жер. Силер турган жерлерде бир кезден Исхак атам баскан жер. Мына ушундай жерлерде кууп бөтөн элдерди өзүбүз сактап калалы, өзүбүз бартап калалы. Мекендин ар бир карыч бир топурагын сактамай, бул перзенттердин талабы. Бизге келген бул мекен аманат болуп турбайбы? Аманатка анда бир кыянатты кылбайлы. Бизге чейин бабалар желбирегин мынаке желегин кыргыздын желбиретип, бул жерде эчендеп турмуш тургуздуң. Ал эми мына мындай жериңде атаңдын көрү дүнүйө кайдыгер болуп, чоңдоруң душманга оккоң ургуздуң. Коопсуздукту жаратып, кайра коңшуң айыл өлкө менен коңшуң айыл жарашып, мурдагыдай турмушту тургузалы кайрадан. Кудай берген өмүрдүң өчөшкөндөн не пайда, жаннатыңа пайдалан. Мен өткөн жылы келгенмин. Көрүп кеттим болбосо маргун достук арканын, максатымдын элдерин. Көрсө тажик, кыргыз аралаш, бирине бири каралаш, ынтымак менен көптөгөн. Тажиктин да керекпи, кыргызсыз базар делең өтпөгөн. Тажиктериң болбосо кыргызга чең келишкен, мактап мына кыргызга мөмөсүн баарын беришкен. Ошондой болгон достукту бүгүн айтпайбыз анан неликтен? Саясат деген сасык иш сасып келип баратат. Калың эл менен иши жок, алар жүрөктөрдү канатат. Андан көрө келели, достуктан өткөн нерсе жок, согуштун эмне кереги? Ынтымак менен дос болуп, кайра бирге топтолуп, ынтымак менен калалы. Ансыз деле жараткандын достук экен талабы. Достошуп, бирге бөлүнбөй, адашкан жолдо көрүнбөй, ынтымак менен, иншалла, жаннатка да баралы. Ай, айланайын, апалар, айланайын, аталар, эми бар болуп бала бактына барыңар, узак өмүр жашаңар. Биз келип кеттик кубанып, көңүлүңөр жайлансын. Баягыдай бул турмуш жакшылыкка шайлансын. Алдыкы көзүңөрдөн аккан жашыңар көп өтпөстөн, буюрса, кубаныч жашка айлансын. Рахмат чоң. Эй, жан. Азаматсыңар, мен силерди жакшы көрөм. Биздин мекен Кыргызстаныбыз өркүндөй берсин. Баткеним, Кыргызстаным жашай берсин деп мен айтам, силер болсо үч жолу азыркыдай «Ура, ура, ура!» деп бакырасыңар, болобу? А? Болобу? Анда Кыргызстан алгалай берсин! Ура! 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 Баткеним жашай берсин! Ура! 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 Азаматсыңар, көз тийбесин, кол чабуулар. Анда эмесе сөздүн кезегин дал ушул баардыгыбызды ушул жерде топтоп, баарыбызды жоктоп, момундай кайрымдуулук иши менен мынандай силердин көңүлүңөрдү алып отурган Абдурахман байкебизге берейин. Келиңиз, ага. Ассаламу алейкум. Максат айылынын эли, туугандарыбыз, апалар, энелер, жинекей, достор, инилер, карындаштар, жакшы турасыңарбы? Кечирим сурайбыз, бир аз убакытты туура эмес алып алыптырбыз, кечигип калдык. Ушундай караңгы болсо дагы, Идирис агабыз айткандай, жүрөгүбүз жарыкка толуп турат, э? Амин. Эмне десем, жакынкы болуп өткөн окуялардан кийин мына жаш балдарыбыз, мындай окуялар кайталанбаш үчүн, ушулардын жүрөгүндө мээрими, мындай травмаларды эч качан албасын, мындай согуштар эч качан болбосун, бул согуш эч кимге кереги жок. Жардамдар келип атат. Жаш балдарыбыздын ушул оюн жакшы нукка буралы, ушулардын билимге болгон кызыгуусун арттыралы деген максатта биз ушундай кичинекей өзүбүздүн белегибизди алып келип отурабыз. Ушул жаштарыбыз да каникулга чыгып отурат, каникулда жакшы күндөрдү өткөрүп, мындан ары жыргачылыкта, жакшы үйүңөрдө сабакты жакшы окугула, жакшы жүргүлө, ата энеңердин сөзүн уккула, билимге умтулгула. Ушундай максатта биз атайын келип отурабыз. Кичинекей болсо да ушул белегибизди алып коюңуздар, э? Рахмат чоң. Анда айыл тургундан, мектеп эжекелеринен жоопту өкүлгө. Рахмат, жандарым, көп жашаңыздар. Анда аксакалдар, эжекелер, бирөөңүздөргө кезек берели, келиңиздер, батаңыздарды алалы, анан ары сапар тарталы. Сүрөткө да. Шарипе эже кайда? Келиңиздер. Анда угабыз эжекелерди. Келиңиз, агай. Сүйлөй бериңиздер. Келиңиз, ага, сүйлөй бериңиз. Ке, апа. Айта бериңиз. Кай жей өзүң эме кыла бергиле. Келиң, келиң, сүйлөңүз. Эмне дейбиз энди? Биздин Максат айылыбызга кош келипсиздер. Узак жолуңуздарды кыскартып, бизди жоктоп келип, биздин балдарыбызды сүйүнтүп, жаркыратып турганыңыздарга чоң рахмат айтабыз. Мындан дагы бизди, балдарыбызды сүйүнтүрүп, ырдатып, көңүлдүү көтөрүүңүздөргө чоң рахмат айтабыз. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Амин. Кош келипсиздер. Кол чабыңыз. Чоң рахмат, агай, көп жашаңыз, иншалла. Келиңиз. Сүйлөй бериңиз. Урматтуу кыргыз элим, Мына, Идрис, силер бизди жоктоп, үзүлгөн үмүтүбүзгө үмүт кошуп келипсиңер. Силерге Алла Таалам ыраазы болсун. Ушул мотурайган балдарды жоктоп келипсиңер. Ушуларга бирди берсеңер, силерге Кудай миңди берсин. Максат эли биз жалгызбыз деп эле жүргөн экенбиз, көрсөк, биз көпчүлүк экенбиз. Алиге чейин ушу кыргыз элим бизди үзүлбөй келип турат. Силерге Алла ыраазы болсун. Илайым, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Дайыма мына ушинтип ынтымакта болоюк. Биз көргөн күндү силер көрбөгүлө, эч ким биз көргөн күндү көрбөсүн, баш акыры ушу болсун. Алладан эме тилесеңер, Алла Таалам тилегиңерди берсин. Кыргызстаным, оштук бир тууган кыргыздарыбыз, баарыңарга ден соолук. Рахмат силерге, жардам колуңарды сунганыңар үчүн силерге рахмат. Алла ыраазы болсун. Амин, амин. Чет өлкөдөн бери мигранттар жардам берип атат. Мигранттарга. Хакасиядан бери, Россиядан, Кытайдан бери. Ошол айткан. Европадан. Европадан, чет өлкөдөн, Кытайдан, баардык жети областтан жардам колун сунган кыргыз бир туугандар, силерге рахмат. Алла Таалам ыраазы болсун. Бир туугандарым, ушул Максат элини бир туугандарыбыз четтеги, биз азыр бир туугандай эле ушу бир немеде жашап атабыз да. Энди көчөдө калдык, мына үйлөрүбүз күйүп, мына ушинтип балдарыбызды, мотурайган балдарыбызды жоктоп, бизди жоктоп келипсиңер. Алла Таала силерге ыраазы болсун. Силерге биз миңден миң ыраазыбыз. Өмүрүңөр узун болсун, эч нерседен кем болбогула. Силерге рахмат, Алла Таала ыраазы болсун. Кош келипсиңер, кош келипсиңер. Оорубаңыз, көп жашаңыз, рахмат. Урматтуу көрөрман, келиңиздер, кайгынын көз жашын кубанычтын көз жашына айланта турган заман келди. Бактылуу балалык доорун ойноп сүрө турган балдарыбыздын жүрөгүн жаракат менен толтурбай, жүрөгүн арман күйүт менен толтурбай, жөн гана балалык сезим менен, баюу таза тунук сезим менен гана сактап калганга аракет кылалы. Жакшылыкка жардам колун сунган жалпы жакшы адамдар, жардамга жакшылык сунган колуңуздар, кадам баскан бутуңуздар, жолуңуздар ар дайым ачык болсун, дарт көрбөсүн. Жалпыңыздарга Максат айылынан, Баткен элинен ыраазычылык ырахматым. Дал ошол Европа, жети дубан элибизге, ошол эле Америка, Кытай, Кемерово, Россия, Абакан, Москва, бүтүндөй чет өлкөдөн жардам колун сунган жакшы инсандарга Максат айылынын тургундарынан, Баткен элинин жалпы асыл инсандарынан, баатыр адамдарынан сиздерге ыраазычылык рахматын кабыл алыңыздар. Алла ыраазы болсун. Рахмат деп кол булгалайбыз анда камерага. Рахмат чоң. Буяка да бөбөктөрдүн, момунда бир бөбөктөрдүн жардамын, сүйүнүчүн, рахматын кабыл алыңыздар. Кол булгалайбыз, кана, кол булгалайбыз. Азаматсыңар, көп жашаңыздар, ынтымаңар көптөсүн, жан дүйнөңөр жашыл болуп көктөсүн. Эй, айылда свет жок болгон менен, бирок жүрөгүңөрдүн жалыны жарык өчпөсүн, иншалла. Урматтуу балдарым, баардыгы бактылуу болсун. Мына ушулардын баардыгын Кудай Таалам өмүрүн узун, ырыскысын кенен, ден соолугун бекем, зээнин тунук, кадырын баркын улук кылсын, жүрөгүн карышкырдай кайраттуу, арыстандай айбаттуу кылсын, я Раббим. Мына ушул балдар, кыздарыбызды аалым, улама, оолуя, Кыргызстаныбызды, Ала Тообузду ааламга атагын, даңкын чыгара турган перзенттерден кылсын, я Раббим. Ата энесинин тилегин актай турган, берген сүтүн актай турган, жаман жолго баспай турган, пенделерге кошулуп периштелер мактай турган, кыяматта ушул балдар, кыздарыбыз, иншалла, бүтүндөй кыргыз элин кыяматтын, акыреттин, кабырдын, дозоктун отунан сактай турган аалым, улама, оолуялар болсун, иншалла. Аллахым, ыйык күндөрүңдө, ыйык Рамазан айынын кечээки айларыңдын урматына мына ушундай бир дубаларыбызды аалым, уламалар дубасы урматына кабыл кылгын, я Раббим. Артында турган ата эне, агаларыбыздын баардыгынан Кудай Таалам өзүң ыраазы болгун. Бала бактын аларды аман кылгын, алардын да бактына балдарыбызды аман кылгын. Баардыгыбыздын бактыбызга Аллах Таалам тынчтык, ынтымак, берекет, куттуу заман кылгын, я Раббим. Аллахума салли ва саллим ва барик алейх бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун, рахмат чоң. Сүрөткө түшкөнгө жарык жетеби? Сүрөткө түшкөнгө жарык жетет.